Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр жана катталуучулар! Бүгүн 19-май 2025-жыл. Сиздерге Ишкамандан сатылуучу 5 сотик участокты көргөзмөкчүмүн. Сиздерге башында дарегин, келүү дарегин түшүндүрө кетейин. Видеону аягына чейин толук көрүңүздөр. Урматтуу туугандар, сиздерге келүү дарегин түшүндүрө кетейин. Бул жак, сиздер көрүп турган жак, западный тарап, а бул жак болсо жана жаңы курулган торговый центр и мегаполис жак. Бул жак проспекттин круговойунан бир 400 метрдей бул жака карап жүрүп келесиздер дагы, сол жака буруласыздар, Ишкабан айылы, ушул жака буруласыздар. Анан ушул жол менен түз барасыздар, ушул главный жол менен. Пока биз Ишкабан жактан башкы жол менен келдик. Башкы жолдон келгенден кийин эле бул жакта кызыл байракка буруласыздар. Келгенде ушул сол жака, сол жакта жол бар экен, ушу менен түз барасыздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул жолдон биз түз келдик. Түз келип туруп эле бул жака, сол жака буруласыздар. Анан бул жакта дагы крутой поворот бар оң жака. Ушул жол менен, башкы жол менен түз бара бересиздер. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул жактан түз кирип келдик. Түз кирип келгенден кийин эле ушул жакта, сол жакта жол бар. Сол жака буруласыздар дагы, түз барасыздар. Мынакей, урматтуу туугандар, биз ушул жол менен келдик. Ушул жол менен түз келгениңиздерден кийин эле сол жака буруласыздар. Сол жака бурулгандан кийин эле ушул жакта, ээсинин айтышынча, архитектура бул жак жол экен, ушул жак менен эле жол ачылат экен, түз барсаңыздар болот. Бул жакта, мынакей, уже үйлөр салып коюшуптур башкалар. Тетиги жакта суунун эмеси өткөн дейт, трубасы. Бул жактан азыркы биз бара турган жол бул ушул каналды бойлоп барабыз. Ушул жактан дагы жол бар экен. Анда эмесе ошол жака барып, жер участокты сиздерге көргөзөбүз. Видеону аягына чейин толугу менен көрүңүздөр. Мынакей, урматтуу туугандар, биз келдик ушул участокко. Сиздерге башында бул участоктун территорияларын түшүндүрө кетейин, кайсы границаларын түшүндүрө кетейин. Сиздер көрүп турган жер бул биринчи точка. Бул точкадан ылдый жакка карап 17 метр түшөсүздөр, ал жакта ушундай эле точка бар. Ал жактан болсо тетиги мал турган жакка карап бассаңыздар, 20 метрдей, ал жакта үчүнчү точка бар. Андан кийин сол тарапка карап басасыздар, ал жакта дагы ушундай кагылган казык сыяктуу ушундай точкасы бар экен. Ал жака карап 30 метр жүрөсүздөр. Андан кийин, андан соң үстүгө карап 17 метр жүрөсүздөр. Ушул жалпы аянты болобуз, жалпы аянты. Анан бул жерде бул шаарга карайт. Урматтуу туугандар, сиздерге айта кетчү нерсе, документтери так экен, баардыгы жакшы экен. Анан суу бар бул жерде, свет десеңиз, свет дагы бар, мынакей, столба дагы турат. Бул жакта дагы үйлөрдү салып алган, караңыздар. Бул жака келип эле ушу үйдү саласыздар, бул жакта жашайсыздар. Анан шаардан канча мүнөт десеңиздер, шаардан бир азыр Барсбектин круговойунан 7 мүнөттө эле келип калдым бул жака. 5 километр дейт Барсбектин круговойунан. Тетиги жакта болсо кичине жүрсөңүздөр, ал жакта жаңы базар бар. Дагы кандай маалымат керек болсо, комменттерге жазыңыздар. Сиздерге болсо азыр кийинки точкаларын көргөзө кетейин. Урматтуу көрүүчүлөр, биз жана тарткан жер үстү болчу. Үстүнөн ылдый жакка карап түштүм. Мынакей, экинчи бул точкасы ушул. Бул экинчи точкасы ушул эме, территориясы жана айткан. Андан кийин болсо тетиги жака карап барабыз. Мынакей, урматтуу туугандар, бул экинчи точкадан мына үчүнчүгө карап келдик. Бул ушу үчүнчү точкасы экен. Жана көргөзгөн тетиги точка болчу. Андан кийинки болсо төртүнчүгө барабыз, келиңиздер. Мынакей, урматтуу туугандар, акыркы точкага келдик. Ушул биз ушул, мына ушул түз ушул жактан келдик жана үчүнчү точкадан. Бул жактан болсо кайра эле ошо өйдө карап көтөрүлөсүздөр, жана мен көргөзгөн биринчи точкага. Ошондо жалпы аянты 5 сотик экен, 5,1 сотик дейт. Ошо документ жагынан так экен, баардыгы жакшы. Геолокациясын дагы айттым, мектеп дагы, бул жакта бала бакча, мечит, баардык нерсе бар экен. Суусун дагы айттым, свет дагы бар экен, баардыгы. Уже адамдар келип дагы көчүп келишкен экен. Бул жака келип эле ушу үйдү салып эле жашайсыздар бул жакта. Ээси менен, ээсинин номерин калтыра кетем, ээси менен сүйлөшөсүздөр. Анан азыр ээсинен сурайлык баасын. Баасын канча деп атасыз, эже? Баасын айтып коюңуз. 30 000 доллар. 30 000 доллар. Кеми барбы? Конечно. Варианттарычы, алмаштыруу варианттары? Алмаштыруу варианттары жок экен, туугандар. Нак талай акча дейт. Ошо ушуну менен бүгүнкү чыгарышты аяктайбыз. Подписаться кнопкасын басып, колокольчикту унутпай басыңыздар, кийинки чыгарышты унутпай көргөнгө. Ушу менен сиздер менен коштошобуз, саламатта калыңыздар. Урматтуу туугандар, да, айта кетчү нерсе, жана унутуп калыпмын, бул жакта канал бар экен. Сиздерге жана көргөзөм деп унутуп калыпмын. Көбүнчөсү ушу Ишкаман жакта суу жок дейт, бирок мынакей канал бар экен. Жана көзүмө дагы кичине түшпөй калыптыр, ошо тартып сиздерге көргөзүп коеюн дедим. Ошо ушун менен бүгүнкү чыгарышты аяктайбыз. Подписаться кнопкасын каналын басып, колокольчикту унутпай басыңыздар. Саламатта калыңыздар.